Ассалому алейкум, достор! Жаңы платформа бүгүн старт алды. Бул жерге имейл жазабыз жаңы регистрация болуш үчүн. Бул жерге пароль жазабыз, анан паролду кайталап жазабыз. Паролду сөзсүз түрдө англис тилинен жазышыңыздар керек болот. Мен уже регистрация болдум, войти кылып киремин. Бул жерден войти кылып, регистрация болгондон кийин кийинки кадамдарыңыздарды только войти кылып киресиздер. Анан кийин бул жерден өзүңүздөр көргөндөй эле минимум 10 доллар депозит кылыш керек экен. Минимум 1 доллардан баштап акча чыгарса болот экен. 50 доллар бизге бонустук акча берилет экен. Ошол 50 доллардын үстүнө кошуп VIP 1 тарифин алдым. 10 доллар кошуп 60 долларга VIP 1 тарифин алдым. 60 доллар салган жокмун, 10 эле доллар салдым. Мисалы, eBay VIP 2 тарифи 105 доллар деп турабы, будан 50 долларды кемитебиз. Ошондо 55 долларга VIP 2 тарифин алсак, күнүнө биз ошондо 13 доллар чыгарып калабыз. Мына ушундай чечмеленет. Тарифтердин баасы көтөрүлүп кете берет барган сайын. Эми депозит кылыш үчүн бул жерде басып депозит кыласыздар. Мынакей, бул адрести копировать этип, биржадан же крипто кошелектон бул жака акча которобуз. Анан бул жерде акча которгондон кийин автоматический ачылат. Бул жерде 10 задание аткарыш керек экен. Ар бирине 0,18 цент доллардан төлөп берет. Go to finish дегенди басып чыгабыз. Бул жерде турат, өзүңүздөр көргөндөй эле, ушу go to finish тердин баардыгын түгөнгүчө басып чыгабыз, задание аткарабыз. Мынакей, go to finish, go to finish. 0,18 цент доллардан төлөп берип атат ар бир заданияга. Дагы үч, эки задание калды. Мынакей, эки заданиянын тең баардыгын аткарып коебуз. Эми баардыгын аткарып бүткөндөн кийин, эртең аткарабыз. Бүгүнкү аткарган, тапкан акчабызды биз бул жерден чыгарып кетсек болот. 1,8 долларды чыгарабыз. Бул жака пароль коебуз, бул жерге трон адрес коебуз. Трон адресибизди коюп, confirm басканда бул жерибиз ноль болуп калат. Демек, выводко коюлду. Бул жерден главный экранга чыгарып алсак болот эртең дагы задание аткарыш үчүн. Ал эми бул team деген жерден биз өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алсак болот. Реферальный программа үч линиядан төлөп берет. Ал эми бул жактан болсо биздин вывод кылган акчабызды көрсөк болот. Мынакей, 1,8 доллар биздин чыгарган акчабыз. Эми кошелекту текшеребиз. Мынакей, достор, биржага келип түштү. Binanceка чыгарган болчумун, биз комиссия түшөт экен.